Мекен бул аталардын бизге берген белек эмес, ал урпактарга өткөрүп берүү үчүн алган аманат. Мекен бул ысымы ыйык, аты аруу, кулачы кубаттуу, тамыры таберек, жаныбыз калган, каныбыз тамган куттуу жер. Жаңырып заман эй, жаңы муң баба салтын улантты. Мекен бул учканга канат берген, укканга санат болгон, жүрөктө жашаган, сагыныч менен коштолгон, нур жанган берекелүү жер. Кадырын туюп барктанам эй. Мекен менин жүрөгүмө баткан, аздектеп каткан ыйыгым. Эгемендикти энчилеп өмүрүн берген бизге канчадан эй. Мекен балыктын көлү, кийиктин төрү, жылкынын өрүшү, жандыктын жайыгы. Демек, мени адам кылган мекен. Бириң жетип жылдызга, бириң жарап намыска. Ак калпактын элесин чагылдырган Ала Тоо. Көз жоосун алган кереметтүү Ысык көл. Аскасы асман, токою тоону тиреген кенен өрөөн. Жериме чындап өчпөс эмгекти. Бийикте жылдыз, астында кыргыз жашаган нурдуу жер. Батырлар гана эй, байыртан куруп тынчтык элдеш. Суулары бермет, абасы алтын, топурагы тумар, ташы таберик. Гүлдөгөн шаары, бүрдөгөн баары, элдердин достугу, бөбөктүн күлкүсү, улуулардын батасы. Санжырасы саңкылым, тарыхы менен келечеги шайкеш, өлкөсү өрнөк, эли эгемен. Эгемендикти энчилеп өмүрүн берген бизге канчадан эй. Бул биздин эгемендүү Кыргызстаныбыз.